Нурзат айым түрөүгө даярдык көрүүдө. Айтымында COVID-19 оорусуна каршы жасалып жаткан эмдөөнүн пайдасынан тышкары зыяны жок. Оордан алдын алуу сактануу керек. Төрөгөнгө чейин жана андан кийин дагы вакцина алуунун терс көрүнүшү байкалган эмес. Бул вакцинацияга көз карашым түзөлөр. Анткени бул медицина жагынан алганда дагы, анан шарият жагынан алганда дагы алганга болот. Ар бир нерсенин, мисалы үчүн, сактанганды сактайт деп коет, ошол сыяктуу эле. Албай койгондон көрө алган бул жакшыраак. Вакцинация тууралуу жарандарга маалымат берүү үчүн атайын топтор бар. Алар өлкөнүн областтарынын айрым аймактарын кыдырышып, тургундар менен жолугушкан. Дарыгерлер эмдөөнүн пайдасын айтып беришкен. Вакцинация бул биздин салмактык сактоо министрлиги протоколдору бар. Ар бир өзүн вакцинанын өзүн дозалары болот. Кээ бир вакциналар 2 жолу алынат. Интервал менен 3 жума же 4 жума, анан дагы бир дозалык да вакцина бар. Бул Sputnik V азыр бир жолу эле алып эле ошол жетишет. Медиктердин сунушу боюнча көз жаруу алдында вакцинация алуу үчүн алдын ала даярдык көрүү керек. 30 күн аралыгында эмдөө 2 жолу жасалат. Бирок учурда көпчүлүк баш тартууда. Анткени анын пайдасы жөнүндө маалымат аз. Адамдарга ошо маалымат бериш керек, ошонун ичинде эле кош бойлуу аялдарга. Көптөгөн 1 жылдан ашык изилдөөлөрдөн өтүп бүттү. Алардын жыйынтыгында кош бойлуулар көпчүлүк алды. Ошонун ичинде гинекологдордун федерациясы да сунуш берип атат. 20 жумадан жогору кош бойлуулар вакцина эмдөө алса болот COVID-19 каршы. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматында кош бойлуулар төрөт алдында эмдөө алышса болот. Тынчтыкбек Акишев, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР Кыргызстан.